Адамдар ушунча мурун орустар келип талашчу дейт. Азыр болсо атасынан баласы мурас талашып, ушундай кырылыш аябай көп дейт. Мына ушинтип бири-бирине бир туугандар үзүп кеткендер бар экен. Талашып үйүн алып алгандар бар экен. Нахак деп коюп, акысы жок бирөөнүн мурасын талашып алуу шариатта чоң күнөөнү бир эсептелет. Нахак субханалла акысы жок деп айтылат да. Касыдан атайлап бирөөнүн дүйнөсүн тартып алуу, бирөөнүн субханалла ушундай бир акысына кирип, анын мындай азыркы мезгилде көп адамдар бирөөлөрдүн да тартылып алаткан болсо, бир нерселер тартылып алаткан болсо, ошол нерсени ура туура деп ойлоп атышат. Бирок мунун тууралыгын Алла билет. Анткени мусулмандын каны дагы, жаны дагы, малы дагы Алла тарабынан корголгон. Алла кыямат күнү субханалла ошол адамды тартып алыш экенин коет. Койбой. Сөзсүз коюлат. Бир дагы адам жооп бербей калган деп ойлобош керек. Бардыгы тең жооп берет ошол күнү. Бир дагы адам жооп бербей калбайт. Ошол мезгилде неке бири-бирин кечиришпегенде, ошол жерден өч алыш келгенде, эмнеке экөө тең туура эмес болуп калып тозокко түшүп калышы мүмкүн. Экөө тең мен деген нерсесине, меники туура, жок мен деп турмай, бар кээ бирде принципке туруп коет го. Алыкны туура эмес, тигиники да туура эмес, тигиники туура эмес. Экөө тең бир туура эмес экен, бирок жеңилип калыштан коркот. Мына ошол себептен, ошол жерге барганда, ошол неке катуу болгон мезгилде экөө тең тозокко түшүп калышы мүмкүн. Чын-чынына келгенде, бирөөгө кек сактап жашоо бул бактысыз жашоо. Бирөөгө таарынып жашоо бул бактысыз жашоо. Чын. Сулайман